Мынакей, бүгүн Сары Кашка атты тартып, Тайгарадан маалыматын берген атабыз. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Видеону толук көрүп турсаңыздар, ушул аттын маалыматын сиздерге жеткирейин. Каналды колдоп, катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Азыр бул аттын тегин, баасын, баарын сурайм. Жал куйругу суюк, танчактай көрүнөт же кыргыз атпы? Айтор, азыр ээсинен маалыматты алабыз. Иним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Келин, бүгүн кашка атты чыгарып атабыз, маалыматын берели. Жашы көккө 2 асый болот. Бою 1,60тын тегереги. Акчасы боло турган жери 250 000 сом. 250 000. Порода кыргыз, данчак? Данчак. Данчак. Жакшы экен анда. Соорунан дагы жал куйругунан окшоткондор жазсаңар болот. Россиядан келгенби? Россиядан. А, жакшы экен. Улагын чаптыңбы быйыл? Кыш менен эле чыгып чыктык. Жакшыбы? Ооба, жакшы. Ден соолук баары мыктыбы? Ооба. А, жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда. Иним, кайсы номерге чалабыз? +996 227 227 50 95 95. 50 95 95, э? WhatsApp прямой барбы? Бар экен. Тайгараевда бул ат. Чаап көрүп алса деле болобу? Болот. Туяктары бирок сыны башы зор экен. Туяктары бийик, кара. Соору. Данчактардын мына жерлеринен да айырмалайсыңарбы? Жал куйругунан билгендер жазып өткүлө. Россиядан келген данчак экен. Жогору айдашын, марчанда көрсөтүп коеюн, э? Чатка актарагыла. Болду, кайты. Ушул ат, туугандар, бүгүн Тайгара жеринен тартылып атат.